Bugün Batken şaharının meri Mamır Rahimov'tun sunuşu menen şaardık meriyanın bücetinen oblustuk jana respublikalık olimpiyadanın jeŋüüçülörü akçalay sıylanıştı. Altın sertifikat jana altın tamga atestatına ee bolgon Perizat Ibrahimov 10,000 som jana altın tamga atestatına ee bolgon iki okuuçu Ibrahimova Perizat jana Rajapova Ayjarkınga 5,000 somdan akçalay sıylap tapşırıldı. Баткен шаарынын вице-мери Эмигүлсүн Рысклова, Баткен шаардык кеңешинин төрагасы Алмаз Ташбеков, шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Абдылла Акматов окуучуларга ийгиликтерди каалап, алардын ата-энелерине ыраазычылыктарын билдирди. Бүгүнкү күндө Баткен шаар мэриясы республикалык облустук олимпиаданын жеңүүчүлөрүнө алтын тамга жана алтын сертификат ээлерине түрткү берүү максатында Бишкек шаарында жогорку окуу жайларына 10 ашык жолдомо кат жолдошту. Мындай аракеттер 5 жылдан бери уланып келет, дейт вице-мери Эмигүлсүн Рысклова.